Эй, жалдыр, бул сенин машинаң, өтө жакай. Ушундай жалдыр досторуңарды белгилеп койгулачы. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле жалпы кыргыз элим! Өзүңүздөрдүн ушундай досторуңуздар болгон болсо, өзүнүн машинасын экендигин билбей, алдын талашып жүргөн досторуңуздарга обязательно жөнөтүп коюңуздар. Анда эмесе биз сиздерге Easy Drive таксопаркын көрсөтө кетебиз. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жакты көрсөңүздөр болот, машиналар өтө көп. Өзүңүздөргө эконом, комфорт плюс, комфорт деген машиналардын любойун алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле азыр мен сиздерге баардык условияларыны айта кетем. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жерде эконом, комфорт, комфорт плюс. Алдымда турган азыр Жак машинасы. Азыр мен условиялар тууралуу сиздерге анда айта кетейин. Эконом: Hyundai Solaris, Volkswagen Polo, Kia Rio автомат коробкалар 7.0 график менен 1700, 6.1 график менен 2000 рубль. Volkswagen Polo, Skoda Rapid механикалар 7.0 график менен 1600, 6.1 график менен 1900. Kia Ceed 7.0 график менен 1700, 6.1 график менен 2000 рубль болот. Анда эмесе комфорт плюстарга өтө турган болсок, урматтуу мекендештер, Chery Tiggo 4 2022-жылкы автомат коробка 7.0 менен 2300, 6.1 график менен 2700 рубль болот. Geely Coolray 2023 автомат коробка 7.0 график менен 2600, 6.1 график менен 3000 рубль болот. Hyundai Elantra 2019-жылкы автомат коробка 7.0 менен 2100, 6.1 график менен 2500 рубль болот. Geely Emgrand машинасы автомат коробка 7.0 график менен 2500, 6.1 график менен 2900 болот, урматтуу мекендештер. Анда эмесе комфорт плюс машиналарын сиздерге айта кетейин, кандай машиналар бар. Toyota Camry 2021-жылкы автомат коробка 7.0 график менен 3300, 6.1 график менен 3700. Toyota Camry 2020-жылдагы машиналар автомат коробка 7.0 менен 3200, 6.1 график менен 3600. Kia, сол жагымда турган Kia K5 2021-жылкы год автомат коробка 7.0 график менен 3200, 6.1 график менен 3600 рубль болот. Kia K5 2020-жылкы автомат коробка 7.0 график менен 3100, 6.1 график менен 3500 болот. Kia Optima 2019-жылкы автомат коробка 7.0 график менен 2700, 6.1 график менен 3100 болот. JAC 7, жанымда турган, оң жагымда турган JAC 7 үлгүсүндөгү машина, бул 2023-жылкы машина, автомат коробка 7.0 менен 2400, 6.1 график менен 2900 болот. Жана ошондой эле эң жакшы комфорт плюс машиналарын айта кетейин. Geely Atlas Pro 7.0 график менен 2900, 6.1 график менен 3300. Жана ошондой эле жолдордун королу Chery Tiggo 7 Pro 7.0 график менен 3000 рубль, 6.1 график менен 3400 рубль. Урматтуу мекендештер, ушул жерге условияларын мен сиздерге полный айтып койдум. Easy Drive таксопаркынын комиссиясы 4%. Ушул видеону досторуңуздарга, тууган уруктарга жана ошол таксиде иштеп жүргөн мекендештерге жөнөтүп койсоңуздар болот. Эң жакшы машиналарды ушул жерден келип, өздөрү көрүп, минип көрүп алса болот. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге Москвадан деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.